Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Келгиле анда сабактын темасына көңүл бурсаңар. Сабактын темасы кислоталардын, негиздердин, туздардын диссоциациясы. Бул сабактын жүрүшүндө силер электролиттик диссоциация теориясынын негизинде кислота, туз жана негиздерге аныктама чыгарууга үйрөнөсүңөр. Ошондой эле кислоталардын, негиздердин, туздардын баскычтуу диссоциациясын түзүүгө көнүгөсүңөр. Кислота жана негиз деген термин силердин эсиңерде барбы? Бул эки терминде флогистон теориясы ачылганга чейин эле англиялык окумуштуу Роберт Бойл бир нече тажрыйбаларга байкоо жүргүзүп, бул аныктамаларды сунуштаган. Ал фиалканын гүлү менен болгон тажрыйбаларында эгерде эритмеге желекчени салганда кызыл түскө өзгөртсө, алар кислоталар, ал эми көк түскө өзгөртсө негиздер деп ат берген. Ал эми азыркы учурда силер аны мектеп лабораториясында, лабораториялык шартта тажрыйба жүргүзүп биле аласыңар. Мисалы силер универсалдуу индикатор кагазынын жардамы менен кислотаны жана негизди айырмалаганды эске салып көрөлү. Көңүл бурсаңар, силерге универсалдуу индикатор кагазы берилди. Ат эле айтып турат, ал негизден да кислотанын да чөйрөсүн аныктай алат. Эгерде кагазды кислотанын эритмесине салсак, кызыл түскө өтөт. Ал эми негиздин эритмесине салсак, көк түскө. Мына ушул себептен алардын негиз жана кислота экендигин биле алат экенбиз. Бирок балдар, силерде суроо пайда болдубу? Эмне үчүн ал кислотанын эритмесинде кызыл түскө өттү, ал эми негиздин эритмесинде көк түскө өтүп жатат? Мына ушул суроого бүгүнкү сабактын жүрүшүндө толугураак жооп алабыз деп ойлойм. Анда мен силерге бир нече кислоталарды сунуштайын. Булардын аталыштарын эстегилечи. Биринчи H хлор, H2SO4. Бул кислоталар кандай аталат? HNO3, H3P4. Азыр мен силерге бул кислоталардын диссоциациясын же иондорго ажырашын жазып көрсөтүп берейин. H хлор бул туз кислотасы. Ал суутектин оң ионуна, хлордун терс ионуна ажырайт. H2SO4 бул күкүрт кислотасы. Ал суутектин оң ионуна, SO4 же сульфаттын терс ионуна, HNO3 болсо суутектин оң ионуна жана NO3 нитрат ионуна ажырайт. H3PO4 болсо суутектин оң ионуна жана кислота калдыгынын PO4 деген терс анионго диссоциацияланды же иондорго ажырады. Келгиле, булардын окшоштуктарын салыштырып көрөлү. Мен силерге кислоталардын молекулалык формуласын белгилеп көрсөттүм. Көңүл бургулачы, алардын курамы эмнеси менен окшош? Мына көңүл буралы: H хлор суутектин бир атомы, H2SO4 суутектин эки атомун көрүп турасыңар, HNO3 суутектин бир атомун көрүп турасыңар, H3PO4 суутектин үч атомун көрүп турасыңар. Демек кислоталардын курамында бардыгында тең суутектин атомдору бар экендигин көрө алдыңар. Ал эми диссоциацияланганда, көңүл бургула, H хлор суутектин оң зарядталган бир моль ионун ажырады, H+. H2SO4-тү карагыла алдагы 2H+, HNO3-тү карагыла H+, H3PO4-тү карасаңар 3H+ деген суутектин оң иондоруна ажырады же диссоциацияланды. Азыр силер канча моль суутек иону пайда болгондугуна да көңүл бурулуп көрөлчү. Мисалы, туз кислотасы же хлордуу суутек. Силер көрүп тургандай, H хлор ал ажыраганда 1 моль суутектин катионун пайда кылат экен. Экинчи мисалды карайлы. 2 моль суутек катиону, анткени бул эки негиздүү кислота H2SO4 деп турат. 2 деген индексти коэффициент түрүндө 2 деп жазып, 2 моль суутектин катиону деп окуйбуз. Кийинкисин карайлы. HNO3 ал 1 моль суутектин катионуна диссоциацияланды. Ал эми акыркысын көңүл бургула. Ал H3PO4 үч негиздүү кислота, ошондуктан 3 моль суутектин катионуна ажырады. Мына балдар, азыр силер менен кислоталардын курамындагы окшоштуктарын көрө алдык. Алардын бардыгы эритмесинде суутектин оң иондоруна диссоциациялангандыгын билдик. Анда электролиттик диссоциация теориясынын негизги жоболоруна таянып, кислотага аныктама чыгара турган болсок,
Албетте, азыркы иондорго көңүл бөлүп турганан жыйынтык чыгарсаңар болот. Эртмеде суутектин оң иондору жана кислота калдыктарынын терс иондорунун пайда болгондугун көрдүңөр. Азыркы диссоциация теңдемесин түзгөндө силерде суроо пайда болдубу? Эмне үчүн SO4, NO3 иондорунда бул атомдордун ортосунда байланыштар үзүлгөн жок? Эмне себептен суутек иондору өзүнчө ажырап эртмеге бөлүнүп чыкты? Келгиле, бул суроого жооп алуу үчүн биз силер менен мисал катарында күкүрт кислотасынын структуралык формуласын түзүп, анын түзүлүшү менен ойлонуп көрөлү. Мисалы, көңүл бурсаңар, мен силерге сунуштадым H2SO4 күкүрт кислотасынын курамы 2 атом суутек жана кислота калдыгын көрүп турасыңар. Суутек кислота калдыгы болсо, бул сульфат деп аталат. Азыр бул структуралык формуланы түзүү үчүн биринчи борбордук атом күкүрттүн өзүн жазып алабыз. Күкүрттүн атомы 4 атом кычкылтек, 2 атом суутек менен байланышкан. Албетте, суутек менен ал түздөн түз байланышпайт, кычкылтек аркылуу байланышат. Ошондуктан күкүрттүн атомуна 2 байланышты коюп, 2 кычкылтектин атомун жазып алабыз дагы, кычкылтектин атомдору аркылуу 2 суутектин атомун байланыштырдык. Бул түшүнүктүүбү? Валенттүүлүк эрежесин эске салгыла, кычкылтек 2 валенттүү, оң сол жагында 2 байланыштан турат. Суутек 1 валенттүү, бир гана байланыш менен байланыштырат. Ал эми күкүрттүкүн азыр толуктай эле, ал 4 атом кычкылтек менен байланышы керек. Азыр экөөнү жаздык, анда калган 2 кычкылтектин атомун жазганда, 2 байланышты коюп, 1 кычкылтектин атомун, кийинки 2 байланышты коюп, дагы 1 кычкылтектин атомун жаздык. Анткени кычкылтек 2 валенттүү, ошондуктан 2 байланышты койдук. Бул күкүрт кислотасынын структуралык формуласы. Эгерде кислота калдыгыныкын өзүнчө карай турган болсок, анда суутек атомдорун жазбай туруп, калган кислота калдыгын бөлүп жазып алабыз. Ал эми туз кислотасы кандай болот? Келгиле, туз кислотасынын мисалын караш үчүн азыр силер менен хлордуу суутектин же хлордуу суутектин сууда эритмеси бул туз кислотасы экендигин билесиңер. Ошондуктан хлордуу суутек менен суунун молекуласынын түзүлүшүн салыштырып көрөлү. Мисалды карагыла, хлордуу суутек, хлордун атомы терс электрдүүлүгү күчтүү, суутектиги салыштырмалуу начар. Ошондуктан электрондук булуттун тыгыздыгын хлор өзүнө тартат дагы салыштырмалуу минус дельта зарядка, ал эми суутек болсо салыштырмалуу плюс дельта зарядына ээ болот. Демек уюлдуу молекула экен, уюлдуу коваленттик байланыш менен байланыштырат. Ал эми суунукун өткөн сабакта да караганбыз, кычкылтектиги күчтүү, электрондук булуттун тыгыздыгын салыштырмалуу өзүнө тартып минус дельта зарядына ээ болсо, суутек плюс дельта зарядка ээ болот. Демек суунун молекуласы эмне үчүн диполь экендигин өткөн сабакта да айтып өткөнбүз. Анда силер ойлонуп көргүлөчү, бул эки молекула тең уюлдуу коваленттик байланыш менен байланышса, анда хлордуу суутек эритмеде диссоциацияланбайбы? Тажрыйбадан байкоо жүргүзүлдү дагы, андан кийин анын электролиттик диссоциациясынын схемасын жазганды үйрөнөлү. Тажрыйбага көңүл бурсаңар. Тажрыйба үчүн H хлор туз кислотасынын эритмеси алынды. Идишке куюп электродду салсак, ачык күйүп турат. Силер азыр электротогун өткөргөндүгүн тажрыйбадан көрө алдыңар. Демек ал диссоциацияланат суутектин оң иондоруна жана кислота калдыктарына. Эмне үчүн? Келгиле карап көрөлү. Бул сүрөткө көңүл бурсаңар, силер диполду көрүп турасыңар, суунун молекулалары. Ал терс уюлдар менен суутектин оң уюлуна, H хлордун молекуласында суутектин оң ионуна келип тартылып жатат. Ал эми хлордун терс ионуна суунун молекуласы оң уюлу менен келип тартылып жатат. Анда бул учурда диполь-диполдук байланыш же болбосо эки уюлдуу коваленттик байланыш менен байланышкан молекулалардын аракеттенишүүсүн көрүп жатасыңар. Бул жерде хлордун терс электрдүүлүгү күчтүү экендигин, ал эми кычкылтекке салыштырмалуу күчтүү болгондуктан ал өтө уюлдуу экендигин да жыйынтык чыгарсаңар болот. Мына ошондуктан бул жерде байланыш үзүлүп, же болбосо H хлор H2O менен реакцияга кирген учурда бул жерде суутектин атому суунун молекуласынын диполь менен байланышат дагы H3O деген ионду пайда кылат. Ал эми хлор болсо эритмеде
диссоциацияланып, гидратталган хлордун анионун пайда кылат. Анда сүрөттүн жардамы менен ойлоно турган болсок, бул теңдемесилер H3O плюс белгисин коюп жасабыз. Анткени суутектин оң ионун суунун молекуласы тартып алып жаткандан сүрөттөн көрүп турасыңар. Ал эми эритмеде болсо хлордун иону пайда болду. Мына көңүл бургула. Бул жерде хлор диссоциацияланып эритмеге эркин түрүндө бөлүнүп чыгат экен. Ал эми суудагы бул жердеги суутекти тартып алып эритмеде суутектин өзүнчө эркин иону пайда болбосо дагы гидроксоний ионун пайда болгондугун көрүп турасыңар. Демек анда жыйынтык чыгарсак болобу? H хлор диссоциацияланды деп. Албетте, диссоциацияланды. Ошондуктан H хлор же болбосо хлордо суутектин 1 молу диссоциацияланганда 1 моль суутектин катионун жана 1 моль хлордун анионун пайда кылат экен. Мына ошондуктан электролиттик диссоциация теориясынын негизинде кислотага аныктама бергенде эритмеде суутектин оң иондорун пайда кылган татаал заттарды жыйынтык чыгарсак болот экен. Азыр болсо туздардын мисалдарына токтололу. Күкүрт кислотасынын мисалын сунуштайын. Силер ушул күкүрт кислотасынын мисалында туздун эрежесин эстесеңер. Күкүрт кислотасы суутек атомдорунан жана кислота калдыгынан турарын көрүп турасыңар. Ал эми туздарда болсо металдын атомунан жана кислота калдыгынан турат. Демек эки суутектин атомунун ордуна металды алмаштырып жазсак болот. Азыр мен силерге эки валенттүү металл цинкти сунуштадым. Демек ал эки валенттүү болгондуктан эки суутектин атомунун ордуна бир гана металдын атомун цинкти жаздым. Бул цинктин сульфаты деп аталган туздун формуласы. Келгиле анда диссоциациялап иондорго ажыратып жазып көрөлү. H2SO4-тун диссоциациясын азыр эле үйрөндүк. Ал суутектин оң ионуна, 2 моль суутектин оң ионуна жана SO4 анионуна диссоциацияланды. Анткени иондук байланыш эсебинен суутек иондоруна ажырарын айттык. Анда туздар кандай диссоциацияланат? Жазып көрөлү. Бул жерде суутектин оң иону пайда болду. Анда туздардын диссоциациясында эмне пайда болот карап көргүлө. Цинктин атому иондук байланыш менен байланышкан, ошондуктан диссоциацияланганда цинктин оң ионуна жана кислота калдыгынын терс ионуна диссоциацияланат экен. Экөөнү салыштыргыла. Кислота эритмеде суутектин оң иону жана кислота калдыгына ажырады. Туздар металлдын оң ионуна жана кислота калдыгынын терс ионуна ажырады. Окшоштугу экөөндө тең кислота калдыктары болот, бирок айырмачылыгы кислотада суутектин оң иону, ал эми туздарда болсо металлдын оң иону болот экен. Анда силер туз деген эмне экендигин жыйынтык чыгардыңар го деп ойлойм. Келгиле анда билимиңерди текшерүү үчүн алдыдагы суроого жооп берип ойлонуп көрсөңөр. Кайсы заттар диссоциацияланганда бирдей сандагы сульфат же SO4 иондорун пайда кылат? Суроо түшүнүктүүбү? Анда мен силерге жоопторду сунуштайын. А. H2SO4, Б. Кальций SO4, В. Алюминийдин сульфаты же Алюминий 2SO4, кышан сыртында 3 деп турат. Азыр мен силерге тезирээк ойлонуу үчүн диссоциациянын схемасын кошо сунуштайм. Кандай иондорго ажырап жатат көңүл бургула? H2SO4-түн азыр эле үйрөндүк. Ал 2 моль суутектин катионуна жана 1 моль SO4 сульфат анионуна ажыраган. Кальцийдин сульфаты кальцийдин 1 моль катионуна жана SO4 анионуна ажырайт. Кийинкисин карагыла алюминийдики алюминийге жана сульфат иондоруна ажырады. Кан эми жыйынтык чыгарып көргүлөчү? Мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп А, Б. Экинчи жооп А, В. Үчүнчү жооп Б жана В. Төртүнчү жооп В жана Г. Силер суроонун максатына көңүл бургула. Бирдей сандагы сульфат иондору пайда кылат кайсыл учурда деп сурап жатат. Албетте туура жооп биринчиси А, Б. Жооптун тууралыгын текшерип көрөлүчү. Биринчисинде карагыла 1 моль гана SO4 сульфат ионун пайда кылды. Экинчисинде мисалды карагыла 1 моль гана сульфат ионун пайда кылды. Ал эми үчүнчүсүнө көңүл бурсаңар SO4 3 моль, анткени коэффициентке көңүл бурасыңар 3 моль SO4 ионун пайда кылды.
Но ошондуктан ал туура жооп болуп саналат. Мына балдар, азыр силер менен кислота менен негиздердин диссертациясын жазганды үйрөндүк жана алардын аныктамасын чыгарганга үйрөндүк. Азыр болсо негиздерге токтолуп көрөлү. Келгиле, негиздердин мисалдарын эске салалычы. Силер билесиңер, натрий OH, натрийдин гидроксиди, барий OH2, бул барийдин гидроксиди. Алар кандай иондорго ажырайт? Натрийдин оң ионуна OH минус, терс ионуна же болбосо барийдин оң ионуна жана OH минус гидроксиддин терс ионуна. Окшоштугун карагыла, демек эритмеде кайсыл иондор пайда болду? Металдын иондоруна сырткары OH, бул гидроксид аниондоруна диссоциацияланат экен. Анын структуралык формуласын түзүп дагы бир жолу далилдеп көрөлчү. Мына натрийдин гидроксидин карагыла, натрий кычкылтек жана суутек менен байланыштырат. Кычкылтектин атомун натрий жана суутек менен байланыштырат. Бул жерде кычкылтек менен суутек албетте коваленттик байланыш менен, ал эми кычкылтек менен натрий иондук байланыш, анткени терс электрдүүлүгүнүн маанисин да эстешиңер керек. Кычкылтектики 3.5, натрийдики 0.9. Экөөнүн айырмасы 1.7 чоңураак сандар болот. Ошондуктан иондук байланыш. Ушундай эле барийдин гидроксидинин да жыйынтык чыгарсаңар болот, бирок эсиңерде болсун, бул жерде барий эквиваленттүү. Ошондуктан 2 байланышты коюп туруп, 2 гидроксид тобун OH OH деп 2 жолу жазып алдык. Бул учурда дагы көңүл бургула. Экөөндө тең OH тобу гидроксид аниону бар экен. Азыр силер менен негиздердин диссоциациясын жазганды үйрөндүк. Бирок негиздердин сууда эриген эритмелер гана электр тобун өткөрөт. Ошондой эле айрым учурдалардын балкыган эритмелери дагы электр тобун жакшы өткөрөт. Мисалы, натрийдин гидроксиди. Келгиле, бул тажрыйба менен биринчи тааныш болалык. Тажрыйбага көңүл бурсаңар, натрийдин гидроксиди алынды, чашкага салынып, ал балкытып эритилип алынды. Суу куюлган жок. Бул балкыган эритиндидеги электродду салганда жарык күйдү. Демек электр тобу өтүп жатат деп жыйынтык чыгарсак болот экен. Келгиле анда сөзүбүздү андан ары уланталык. Биз силер менен азыр кислоталардын баскычтуу диссоциациясы жөнүндө сөз кылалы. Бир негиздүү кислоталар бир гана баскычтуу диссоциацияланат. Ал эми эки негиздүү, үч негиздүү кислоталар жана туздар баскычтуу диссоциацияланат. Мисалы, азыр силер менен H2SO4 күкүрт кислотасынын баскычтуу диссоциациясын карап көрөлү. Биринчи баскычында силер көңүл бурсаңар H+ суутектин бир гана иону пайда болот. Ошондой эле гидросульфат анионун пайда кылат же терс ионун пайда кылат. Анын структуралык формуласы менен карап түшүнүп көрөлү. Силер азыр күкүрт кислотасынын структуралык формуласын көрүп турасыңар, бирок анын бир суутек атомун жазган жокпуз. Бул учурда аны биз гидросульфат иону деп коебуз. Анткени эритмеге бир суутектин атому диссоциацияланып, эритмеге бөлүнүп чыкты дегенди түшүндүрөт. Анда бул баскычтуу диссоциациялану силер карама-каршы процесс менен жүрөт. Тескерисинче гидросульфат аниону суутекти кошуп алып, молекуланы пайда кылууга жөндөмдүү. Бул аягына чейин диссоциациялана элек. Ал экинчи баскычында толугу менен диссоциацияланат. Ушул эле HSO4 минус 1 зарядына ээ болгон анионду дагы ажыратсак, H+ жана SO4 2 минус деген зарядка ээ болгон анионду пайда кылды. Мынанын структуралык формуласын жазайын. Бул сульфат иону же аниону. Анын структуралык формуласына көңүл бурсаңар, суутектин атому жазылган жок. Азыр силер эң негизги эсиңерге сала турган нерсе анын зарядтары HSO4-1. Ал эми сульфат ионунда болсо SO4-2- деп жазылып турат. Эмне үчүн? Көңүл бургула, анткени HSO4-1 деген себеби бир гана суутектин иону диссоциацияланды, ал эми бир суутектин атому жазылып турат. Ал эми экинчи сульфат ионунда карасаңар, эки суутектин атомун тең жазган жокпуз. Көрдүңөрбү? Алар эритмеге диссоциацияланып кетти. Ошондуктан 2- деп жазылды. Силер азыр кислоталардын баскычтуу диссоциациясын түшүнгөн болсоңор, анда кычкыл туздардыкын деле жеңил кабыл аласыңар. Мисалы, ушул эле мисалдын негизинде мен бул мисалды сунуштайын. Натрий HSO4 бул кычкыл туз.
натрийдин гидросульфаты. Ал эртмеге диссоциацияланганда натрийдин оң ионуна жана HSO4 деген гидросульфаттын терс ионуна ажырады же диссоциацияланды. Азыр структуралык формулада силер көрүп турганда гидросульфаттын формуласын көрүп турасыңар. Бул жерде бир суутектин атомунун ордуна металдын атому натрий бар деп элестетишиңер керек. Ал эми бул дагы кайталанма процесс. Азыр аяна чейин диссоциациялайлы. Бул гидросульфат азырла айтып өттүк. Сульфат ионуна жана суутектин ионуна ажырайт. Бирок силер эсиңерде болсун, сульфат ионундагы бир кычкылтектин атомы суутек менен, ал эми дагы бир кычкылтектин атомы натрий менен байланышкан. Силер анын структуралык формуласын түзгөндө мына ушундай кылып жасасыңар. Ал эми зарядтарын болсо жогоруда айтып өттүк. Келгиле анда азыр силер алган билимиңерди канчалык деңгээлде түшүнүп алдыңар? Алдыдагы суроого жооп бер менен өзүңө өтө текшерип көрсөңөр. Келгиле анда суроого көңүл бурабыз. Суроо мындай аталат: диссоциацияланганда хлорид ионун түзгөн зат эмне деп аталат? Жоопторго көңүл бурабыз. Биринчиси калий хлор О3, экинчиси H хлор О4, үчүнчүсү калий хлор О2, төртүнчүсү H хлор. Силер суроонун максатына көңүл бургула, диссоциацияланганда хлорид ионун түзгөн зат кайсынысы деп сурап жатат. Анда жоопту кабыл алалык. Жооп төртүнчүсү. Эмне үчүн? Текшерели жооптун тууралыгын. Биринчисинде калийдин катиону жана кислота калдыгы, экинчисинде суутектин катиону жана кислота калдыгы, үчүнчүсүндө калийдин катиону жана кислота калдыгы пайда болду, акыркысында суутектин катиону жана кислота калдыгы пайда болду. Бирок жогорудагы 3 мисалда 1, 2, 3-тү карасаңар, бардыгында тең кислота калдыктарында хлорду көрүп турасыңар. Ал эми акыркы 4-чү мисалда гана хлорид жолбосо, хлор минус 1 деген зарядка ээ болгон кислота калдыгын көрүп турасыңар. Ошондуктан туура жооп 4-чү болуп саналат. Ушуну менен силерге бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.